Туугандар, мына Алымбек датка 319 Оштогу филиалыбызга ушундай электромобилдер келди. Мына эртең дагы башка электромобилдер келе атат. BYD E2га график чыгардык, туугандар. Где-то бир 400дүн эле тегереги. Велкмейстерге да график чыгардык. Бул деле 400 сомдун эле тегереги күнүнө, элестетиңиздер. Бул деген жалпы 5 жылга чейин, бизден 5 жылдан ашпайт, туугандар. 3 жылдык, 4 жылдык, кааласаңыздар, 1 жылга дагы эсептеп беребиз. 1 жылдык график дагы чыгарып бере беребиз. Анан, туугандар, Бишкектеги филиалыбызга мына бул Профсоюзная 76 мощный кореецтер келди, туугандар. Булар Спарктар, Морнингтер, булар пробегтери аз болот, свежий, жылы, жаңы болот, резвый болот и экономичный болот. Буларга деле где-то 300-400дүн тегерегине күнүнө чыгат, туугандар. Тоже 5 жылга чейин эсептеп беребиз. Кааласаңыздар, 1 жылдык да график чыгарып бере беребиз. Мурдагыдай 60 000, 70 000 аренда берип, бирөөнүн эле чөнтөгүнө, бирөөнүн эле мындай байып кетишине иштебей, эми адамдар өз мүлкүн өзүнүн атына жаздырып, өз мүлкүн бөлүп төлөгөнү ала алат, туугандар. Ушундай жеңил шарттар. Чоң рахмат, чоң рахмат.